Салам, достор! Өзүңүздөр көрүп турган бул телефонду бүгүн таап алдым, 11-апрелде жалдан. Көп өтпөй эле ээси чалды. Бүгүн болсо бүгүн, эртең болсо эртең келип алып кетсеңиз болот дедим. Бир аздан кийин келем деп телефон аркылуу байланыштык. Кайтарып беребиз. Достор, телефондун ээси келди, азыр мени күтүп атат. Телефон аркылуу байланыштык, азыр барып колуна тапшырабыз. Байке, сизби? Салам алейкум. Жок, жылынбайсыз, байке, кереги жок. Чоң рахмат. Мынакей. Ушу телефонбу? Мен деле билбейм, тиги аяштан болот да. Анан биякта турам да. Чалып айтты да. О, телефон взял. Там, Мейзу, да? Как его? Xiaomi Meizu? А, ну да, я взял. Ага, все. Все хорошо, макул. Как? Да, он включенный. Выключите его. Мынакей, достор, кайрып бердик. Бул ошол жоготкон адам, телефонду жоготкон адам өзү бир аз алыста болгондуктан, таанышын жиберген экен мага жакыныраак. Аманатты жеткирип коет деген ишеничтемин. Мен дагы ээсине чалып айтып коем, берип койдум деп. Мынакей, достор, ушундай. Эгер видео жаккан болсо, каналга жазылып коюңуз, башкаларга да бөлүшкөндү унутпаңыз. Анан дагы сиз да бир нерсе таап алган болсоңуз, мага чалыңыз. Мына, бул менин номерим. Ээсине, жоготкон адамга чогуу жеткирип барып беребиз.